Ассалому алейкум. Бизде бүгүн сонун болуп мангалда бышырылган балыгыбыз. Азыр Кайрат айылынан келген конокторубуз Шакир ака менен уулдары келди. Караңыз, ушундай сонун болуп азыр жеңени алып келип, апасын сыйлап атышат. Бул кандай сонун бакыт! Бала энеге ушундай мээримин көрсөтүп, апа деп сыйлап, ушундай витаминге бай балыкты келип жедирип, сыйлап аткан кандай сонун! Караңыз, мен ушу балдарга ыраазы болуп кетем, менин жеңем ушунчалык сонун сыйлап карап атканына. Мына бул мен айткан жеңем, ушул менин жеңем болот. Мына ушу балдары, мен мактап аткан балдар ушулар. Жеңеми жакшы сыйлап атат. Аллага шүгүр, Аллага бейэсеп шүгүр. Бул балдарды чоңойтуп өстүрүш канча жеңем баккан буларды. Эми жеңеми бул балдар багып атат. Аллага шүгүр. Жеңеми жакшы карагыла. Жеңе, тынч болуң, балдарга баш көз, дуа көй инсан болуң, дайым эле сыйда жүрүңүз, жеңе. Ооба, жүзүңүздө күлкү кетпесин. Болуптур, жеңем, аш болсун. Азыр мынау экинчиси дагы келди. Так, соус бересиңер. Анан кийин мен жеңеме жакшы немеден, баягы компоттон алып келгиле да. Болуптурбу? Менин жеңеме ол биздин эсептен болот. Болуптур, аш болсун. Rahmat, жакшы. Ооба.